Мына биз турган жер, мына райондун аты Хижрат району. Себеби пайгамбарыбыз, хижрат деген сөз көчүү деген мааниде, туурабы? Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Меккеде 13 жыл дават кылгандан кийин, пайгамбар болуп келгенден кийин 13 жыл дават кылган. 13 жылдын ичинде ички, тышкы тоскоолдуктар, пайгамбарыбызга берилген кордуктар, башкалардан улам динди жайылтууга мүмкүнчүлүк калбай калат. Анан Алла Тааланын буйругу менен пайгамбарыбыз Меккеден Мадинага көчкөн. Ошол көчкөндө жашынып, жанагы душмандар пайгамбарыбыздын Меккеден качып кетишине дагы жол бергиси келген эмес. Алар өлтүрөбүз деп уже камынып калган кезде, пайгамбарыбыз түн жамынып качып, Абу Бакир разиаллаху анху экөө ушул Меккеден ушул район аркылуу, ушул жак талаа менен те мына тоонун чокусуна чыккан да. Ушул Саур тоосу, мына ушул Саур тоосунун чокусунда Саур деген үңкүр бар. Ошол үңкүргө жашынган. Саур дегенде кээ бирлер сабыр дейт да, сабыр эмес, саур деп, өзү са менен айтылат. Кыргызча мааниси өгүз же болбосо бука. Кыскасы, уйдун эркегин не дейт? Бука дейбиз, өгүз дейбиз. Мына ушул тоонун аты ошондой аталган. Сабыр тоосу эмес, Саур тоосу. Ушунун чокусунда үңкүргө барып жашынган. Абу Бакир разиаллаху анху түн жамынып келип, анан үңкүргө кирип, пайгамбарыбызды токтотуп турат дагы. Муну кечээ сабакта деле айтып бердим. Токтоп туруңуз, Расулалла, мен кирип бир сыйра көрөйүн деп, кирип бир сыйра тазалап чыгат. Анан ичине кирип, үңкүргө барсаңыз, негизи эки адам жата турган комната эмес да. Эки адам отурса, батат. Эгерде бир адам жатчу болсо, экинчи адам отуруп калыш керек болот да. Экөө ушинтип эптеп батып, үңкүрдүн ичине 3 күн жашаган. Ушул жерде 3 күн жашап, жана пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам менен Абу Бакр разиаллаху анху экөө келатканда, түндө жыңайлак өткөн. Аалымдардын айтымында, экөө бут кийим кийген эмес да. Эмнеге? Изи билинип калбасын үчүн. Баскан изи бут кийим кийсе калып калат да. Ошол изи калып калбасын үчүн жыңайлак чыккан дейт түндө. Элестетип көрүңүз, кандай. Барып ушул жерге жайгашып, 3 күн ушул жерде турган. Эртеси Абу Бакр разиаллаху анхунун баласы кой жайып, алардын изин өчүрүп, анан Меккедеги кабарларды айтып келип турган: ким каяка кыймылдап атат, эмне сөз жүрүп атат, башкалар. Кой жайып келип, анан ушул үңкүргө барып, атасы Абу Бакир менен пайгамбарыбызга кабарды берип турган. Меккеликтер издейт пайгамбарыбызды. Качырып ийгенден кийин каяка кетти деп издеп, алар тапкан кимде ким кабар берип, пайгамбарыбызды таап берчү болсо, Абу Бакир таап берчү болсо, 100 төө дейт, 100 кызыл төөнү байлаган. 100 төө деген ал мезгилдеги баа менен азыркыны салыштырганда, алардын эң негизги, эң кымбат улоосу ошол болгон. Башкача айтканда, 570 Лексус, туурабы? 100 570тен койгон сыйлыкка, эгер кимде ким Абу Бакир менен пайгамбарыбыздын жашынган жерин айтчу болсо. Ар ким ар жактан издеген, бирок тапкан эмес. Бул жерге да келгенби? Келген. Бул жерге да келип издегендер. Бирок жакын келгенде караса, жөргөмүш желесин тартып, көгүчкөн жумурткалап койгон. А дейт дагы, бул жерде киши жашабайт бул үңкүрдө, себеби жөргөмүш желесин тартып койгон да, көгүчкөн жумурткалап койгон. А бул жок, бул жерде киши кирген эмес дейт дагы, кайра кайтып кете берет. Ошол аалымдардын бирөөсү айтат да: эгерде издеп келген эме киши өзүнүн бутунун учун караса эле көрмөк дейт. Болгону бутунун учунга алдын караган эмес да, алыстан бияктан эле караса, жөргөмүш желесин тартып койгон. А деп кайтып кетип калган. Бул Кудай Таалам көзүнө парда тартып койгон, көрбөй калган деген сөз. Сиздерге суроо да: пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам 3 күн, 3 түн мына ушул жерде жашаганда, тамакты ким алып келип берген? Же болбосо сиздерге суроо: пайгамбарыбыз жашаган гостиница мына ушул. Меккеде Мединага кетип аткандагы жашаган. Пайгамбарыбыз жашаган гостиница канча жылдыздуу? Э? Комфорт плюспу? Тамакты кайсы компания алып келип берген? Европейский кухнябы же шведскийби? Азиатский, а? Родной, родной. Бул жака тамакты ташыган компаниянын аты эмне эле? Пайгамбарыбызга доставка кылган? Кайсы компания доставка кылган? Асма бинти Аби Бакр деген компания доставка кылган. Асма ким эле бул? Асма Абу Бакр разиаллаху анхунун кызы. Асма ушул жака тамак алып чыккан. Боюнда 6 айлык боюнда бар келин экен ошол мезгилде. Атасы Абу Бакирге жана пайгамбарыбызга тамак алып чыгып, анан тамакты алып барып жедирип, жолго алар Мадинага кетип атышат да, жол жүрөт али. Аларга тамак, азык оокат кылыш үчүн тамакты салып берейин десе, жана айген пакет жок. Белиндеги курду чечип туруп, ошол курду тең ортосунан экиге бөлүп, анан калган тамакты ошого байлап туруп түйүп берет дагы, калган жарымын, курдун жарымын кайра белине байлап алат. Ошондо пайгамбарыбыз эмне деген? «Эй, Асма, биз сени бейиште эки курдун ээси деп тааныйбыз», — деген. Эки курдун ээси, ошол бир курду эки кылгандыгы үчүн, туурабы? Эки курдун ээси деп тааныйбыз деген. Биз азыр жолдо келатып, автобуста, биринчи автобустагылар укпай калды, экинчи автобустагылар келатканда жолдо мынол Затин Нитакайн, эки курдун ээси деген көчө дедик. Кимдин атына коюлуптур? Асманын атына коюлган. Абу Бакр разиаллаху анхунун кызы Асма бинти Аби Бакрдын атына коюлган көчө ошол. Ошол көчө менен Чубак ажы окууга каттаганда, ошол көчө менен машинеси менен окуу жайга барып келип турган. Ал Чубак ажы окуган, андан кийин Олжобай дамыл окуган, анан мен окуган окуу жайды кудай буюрса азыр жолдо көргөзүп кетебиз. Негизгиси, бул жерде Саур үңкүрү. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам жана анын шериги Абу Бакр разиаллаху анху жашынган үңкүр. 3 күндөн кийин тоонун артына түшүп туруп, тоонун артында Абдулла ибн Урайкит деген жолду жакшы билген адамды, аны ижарага алып, келишип туруп, акчасын төлөп бере турган болду. Анан ошол жол көргөзүп, жашыруун жолду ошол жакшы билет экен да, ошол жашыруун жол менен деңиз жээктеп Мадинага кетишкен. Негизги алына турган маалымат ушул. Ортодо дагы толгон токой окуялар бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам баратып, ортодо курсактар ачкан кезде барып, көтөрөм болгон эчкини саап, анын ээсинен сурап, алар көргөн аял пайгамбарыбызды сыпаттап бергендиги тууралуу, андан кийин издеп баргандар жолдон таап алып, аттары эмеге, кыскасы, ал өзүнчө сабак, кудай буюрса. Негизгиси, мына тоону тааныштык да, туурабы? Бул мына ушул пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам Меккеден Мадинага кетип аткандагы жашаган, 3 күн жашаган жылдыздуу мейманкана ушул.